Менин милициям мени коргойт. Башкача айтканда, мамлекеттеги коомдук коопсуздукту, элдин бейпилдигинин кепилдиги болгон дал ушул орган кызматкерлери. Кандай гана кырдаал болбосун, күн түн дебей берген антына бекем туруп, халкка ак кызматын өтөп жаткан милиция кызматкерлеринин кесиптик майрамы дээрлик 93 жылдан бери Кыргызстанда белгиленип келет. Биринчи түптөлгөн жылдан баштап улуу ата мекен согушка туш келип, ал жылдары дагы ички иштер органдарында иштеген көптөгөн кызматкерлер баатырдык эрдиктерди жасап келишкен. Андан кийин бүлүнгөн таланган мамлекетти калыбына келтирүүдө да зор эмгегин кошуп келишкен. 1999 жылы 2000 жылдары эл аралык банд формирования кыргыз жергесине басып киргенде да ошондо биз алардын мизин кайтаруу үчүн күрөшкөнбүз. Чындыгында бул кесип сырттан караган адамга кызыктуу, эр азамат үчүн сыймыктуу кесип деп айтсак болот. А бирок милиция болуу курал кармап, форма кийип, погон тагуу деген эмес. Ата мекенге чын дили менен кызмат кылуу, кылмышкерлер менен аёосуз күрөшүү дегенди туюндурат. Ар бир милиция өзүнүн жанын эмес, өзгөлөрдүн коопсуздугун сактоого милдеттүү. Андыктан бул кесип ата журтун сүйгөн эр азаматтарга гана таандык. Милициянын майору Сейитбек Молдобаев да алардын катарында. Милиция кызматкерлерин кылмыштуулук менен күрөшүүдө ар кандай өзгөчө кырдаалдарда коомдук саясий абалдарды турукташтырып форма кийип жүргөндөрүңө кызыгып, мен да ошондо келечекте милиция кызматкери болсом, элиме кызмат кылсам, кылмыштуулук менен күрөшсөм, коомдук тартипти камсыз кылсам деген форма кийсем, милиция кызматкери формасын кийсем, офицер болсом, келечекте чоң чоң кызматтарда жетекчилик кызматта иштесем деген максат тилектер менен тандап алганмын. Тандап алып атайын мен армияга мындайча айтканда катардагы жоокер болуп кызмат өтөп, андан кийин милиция кызматкерине жумушка орношкомун да. Милиция же аскер кызматын аркалоо бир эле жигиттерге таандык деген пикирлер жок эмес. А бирок бул тармакта эмгектенген айымдарыбыз да бар. Өзгөн райондук ички иштер башкармалыгынын ИДН бөлүмүндө иштеген Нурзат Бактияр кызы милицияда кызмат кылып жатканына бир жылдын жүзү болду. Ал өз кесибин сүйгөн жаш кадрлардын бири. Ал эми академияга, бул милицияга кызыгуум. Форма кийинген кыздар жакчу. Негизи эле форма адамга жакшы жарашат. Ошон үчүн ушул кесипти тандадым. Бул кесипти тандаганга үй бүлөм колдоп, мени аябай 100% колдошту. Ошон үчүн ушул кесипти азыр аркалап келем. Милициянын лейтенанты Нурзат Бактияр кызы орган кызматкери эле эмес, Азия чемпиону десек да болот. Быйылкы Ашхабадта өткөн чемпионатта алыш күрөшү боюнча биринчиликти багындырып, алтын медальды колго киргизген. Өткөн жылы болсо экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнунда да байгелүү орунга татыган. Бир эле учурда өз кесибин жана спортту да кошо алып кетүү баарынын колунан келе бербейт. Кыйын деле эмес, негизи алардын дилин табыш керек, анан аларга мындай жумшак мамиле жасаш керек. Баары 18ге чыга электердин психологиялык абалы назик болот экен. Эми кезекти милиция кызматкерлеринин өз кесиптештерине арналган куттуктоосуна берели. Урматтуу кесиптештер, урматтуу кыргыз милициясынын кызматкерлери, сиздерди 93 жылдык кыргыз милициясынын күнү менен куттуктаймын. Сиздерге кааларым узун өмүр, чын ден соолук, үй бүлөңүздөр менен дайым тынч болсун, заманыбыз тынч болсун. Ары түйшүктүү, ары жооптуу кызматыңыздарда мындан ары да ийгиликтер болсун, ден соолугуңуздар чың болсун, погондо жылдыздар көбөйсүн, өссүн, эч качан арабызда жоготуулар болбосун. Майрамыңыздар дагы бир менен. Ары ардактуу, ары түйшүктүү кесиптин ээлерин дайыма жакшылык аролоп жүрсүн, иштеринде ийгилик болсун. Дагы бир ирет майраңыздар менен, урматтуу ички иштер органдарынын кызматкерлери. Дайыма заманыбыз тынч, асманыбыз ачык болсун. Эл коопсуздугун сактаган тартип сакчыларыбыз аман болсун дейли. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен.